Грудинське, 75 жыл. Советтер Союзунун баатыры Жумаш Асаналиев. 199-чу гвардиялык аткычтар полку, 67-чи аткычтар дивизиясы, 6-чы армия, 1-чи Прибалтика фронту, пулеметчик. Жумаш Асаналиев 1923 жылы 10 майда Аксы районуна караштуу 30 уул айылында туулган. Кызыл армиянын катарына Пржевальск аскер комиссариаты тарабынан 1942 жылы чакыртылып, 1943 жылы мартта Курск алдында согушка катышкан. 1944 жылы 24 июнда Витебск областындагы Лабейка кыштагында Батыш Двина дарыясын пулемету менен кечип өтүп, жарадар болгон командирдин ордуна жээктин оң капталында алдыңкы флангта душмандын соккусун бир нече ирет майтарган. Пулеметтун огунан алдыңкы катардагы душмандын 60-тай солдаттары чалгы чапкандай сулаган. 1944 жылы 25 июнда душмандын минасына жарылып, жоокерлердин бир тобу курман болот. Жалгыз калган гвардиянын эфрейтери Асаналиев 20 немец солдаттын офицерлерин атып өлтүрүп, ок даарлары калбай калганда колундагы акыркы граната менен жакын келген фашисттерди жардырып, өзү курман болгон. 1944 жылы 22 июлда СССР Жогорку Советинин президиумунун указы менен тайманбаган эрдиги жана баатырдыгы үчүн Жумаш Асаналиевке Советтер Союзунун баатыры Ленин ордени жана Алтын жылдыз медали ыйгарылган.